Салам достор, даамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Бүгүнкү видео таңкы аштарга арналмакчы. 3 түрлүү каша жасайбыз. Эгер кызык болсо, биз менен чогуу бирге болуңуздар. Алгачкы буламынды күрүчтөн жасап алабыз. Ал үчүн 300 мл муздак суу, 500 мл сүт керек. Сүт менен сууну чогуу эле отко коебуз. Жана ысып баштаганча 150 грамм күрүчтү өлчөп алабыз. Эгер таразаңыз жок болсо, аш кашык менен өлчөп алсаңыз болот. Ар бир аш кашык 25 граммдан, ошондо бизге 6 аш кашык күрүч керектелет. Бардыгын өлчөп алып, жууп тазалап, андан кийин сүт кайнап баштаганда 1 чымчым туз, татымыңызга жараша кумшекер саласыз. Мен 2 аш кашык коштум. Кайнап чыкканын күтөбүз. Кайнап баштаганда күрүчтөрдү салабыз. Отту азайтып, эми жай отто 20 мүнөттөй кайнатабыз. Улам келип аралаштырып турабыз, түбүнө тартып кетпеш үчүн. Күрүчтөн жасалган боткобуз даяр болду. Биз алган азыктардан 3-4 кишиге кенен жете турган кашабыз даяр болот. Эгер суюгураак болушун кааласаңыз, бир аз сүт кошуп алсаңыз болот. Берердин алдында бир кесим ак май же сары майдан кошуп, андан кийин берсек, аябагандай даамдуу болот. Ал эми кийинки даамдуу пайдалуу боткону гречка жана таруудан жасайбыз. 300 мл суу жана 500 мл сүттү аралаштырып отко коебуз. Сүт ысыганча 60 грамм гречканы, ошондой эле 60 грамм тарууну өлчөп, жууп тазалап алабыз. Эгер тараза жок болсо, 3 аш кашык тарууну, ошондой эле 3 аш кашык гречканы алсак туура болот. Сүт кайнап баштаганда отту азайтып, 1 чымчым туз кошобуз жана гречка менен тарууну салабыз. Эгер кааласаңыз, жалаң гречкадан же болбосо жалаң таруудан деле жасасаңыз болот, же болбосо гречкасын көбүрөөк, же болбосо таруусун көбүрөөк кылып. Татымыңызга жараша кумшекер кошсоңуз болот. Мен 2 аш кашык коштум. Жай отто 20 мүнөттөй кайнатып алабыз. Түбүнө тартып кетпеш үчүн улам аралаштырып турабыз. Бул эки дандын аралашмасынан жасалган боткону сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Мен ойлойм, сиздерге дагы жагат болуш керек деп, анткени аябагандай даамдуу, пайдалуу жана жасалышы эң эле жөнөкөй. Ал эми кийинкиси бул манная каша. Каша даярдоодо эгер идишке алгач сүттү куя турган болсоңуз, идиштин түбүндө бир аз суу болуш керек, же болбосо идиш кургак болбош керек. Ошондо сүт түбүнө тартпай, күйбөй жакшы бышат. 1 литр сүттү идишке куябыз, бирок сүттүн бардыгын эмес, 1 стакандай сүттү алып коебуз. Калганын отко коюп ысытабыз. Сүт ысыганча муздак сүткө манканы аралаштырып алабыз. Ошондо кашабыз тегиз аралашып, бүртүкчөлөрү жок, бир өңчөй жакшынакай каша болот. Бизге 6 аш кашык манка керек. Муздак сүткө салып, жакшылап аралаштырып алабыз. Эми кайнап баштаган сүткө 1 чымчым туз, 2 аш кашык кумшекер кошобуз. Кайнап жаткан сүткө аралаштырып алган манканы куюп, дароо аралаштырабыз дагы. Отту азайтып, 4-5 мүнөттөй кайнатып алсак, кашабыз даяр болот. Тынбастан аралаштырып турабыз, анткени түбүнө тартып кетиши мүмкүн.
Достор, дал ушундай жол менен жасалган кашада эч качан бүртүкчөлөрү болбой, тегиз аралашып, бир өңчөй жакшынакай каша болот. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Ал эми биздин видео пайдалуу болгон болсо, лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Досторуңуз менен бөлүшүп, биздин каналга катталыңыздар. Алдыда дагы көптөгөн кызыктуу видеолор болот. Ошондуктан биз менен чогуу бирге болуңуздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Аманчылыкта, кийинки видеодо жолукканча саламатта калыңыздар.